Не кылды? Жинсуң бе? Достор, биз сон жерге келип калдык. Тагыраак айтканда, төшөктөр дүйнөсү. Ардактуу айымдар, апалар, эгерде силер кыз узатып жатсаңыздар, же болбосо үйүңүздөргө ушундай кооз төшөк издеп жатсаңыздар, бул жака келип түрлөрүн тандап алсаңыздар болот. Мен ойлойм, ар бириңиздерге жагат деп. Албетте, мен ойлоп атам. Биз көп эле бир апаларга бир жардам кылып атабызбы деп, э? Анткени кыз узатып атканда сеп кылуу бир чоң көйгөй жаралат. Биз эмне үчүн бул жерди көрсөтүп атабыз? Анткени жакын эле биздин бир карындашыбыз турмушка чыккан. Биз дал ушул жерден сеп даярдаганбыз. Ошол септеги төшөктөр көпчүлүккө жаккандыктан, көпчүлүк сурагандыктан, демек бул нерсени биз көрсөтүп коюшубуз керек деп чечип, мына бүгүн силерге айтып берип атабыз. Ал эми бул кайсы баракча деп жатсаңыздар, жогоруда биз баракчаны белгилеп коебуз. Ал эми жалпы аталышы бул сонун төшөктөр этно. Келиңиздер, эң сонун баада силерге даярдап берет.